Дагы бир сонун продукция чыкты: магний плюс коллаген. Составы боюнча магний, витамин С жана говяжий коллагендин пептидтери бар. Бир порцияда 6 грамм коллаген бар. Магний бул бизге эмнеге жардам берет? Биринчиден, нерв системасына. Кимде судороги болсо, колу буту тырышса, ошолор ичкенге сонун жана биздин булчуңдарды дагы жакшы эс алдырат. Хронический усталость болсо дагы, ошону кетирүүгө жардам берет. Ал эми витамин С бул антиоксидант, биздин организм коллагенди синтездеп чыгышына дагы жардам берүүчү витаминдердин бири болуп эсептелинет. Ал эми коллаген болсо биздин суставтарга жакшы жардам берет жана хрящевый тканьга дагы өтө сонун жардам берет. Порошок түрүндө, бир айга жетет упаковка, алып ичиңиздер. Даамы болсо лимондун даамында. Кантип жана каяктан алуу боюнча мага жазыңыздар.